Нарын шаарынын тургуну Керимбек Абдыбеков Нарын шаардык мамлекеттик салык кызматына турак жайын жана үйүн жанында жер аянттарынын салыгын төлөө үчүн келген. Аталган мекеме тарабынан бул салыктын түрлөрүн өндүрүү жыл башынан бери жүргүзүлүп жатса дагы убагы келгенде төлөрмүн деп жүрө берип чолосу бүгүн тийген. Тамдын налогун төлөйүн деп келгем. Ал боюнча кайрылдым. Жакшы анча-мынча туура эмес жерлер бар экен. Аларын түшүндүрүп берди. Тияка кайрылып, бияка кайрылып келди. Ошентип азыр ошолордуна кайрылып, анан бүтүрүп алам буюрса. Төлөгөнгө ошо убакыт болгон жок, жумушта иштейм анан тиңдимитип убакыт болгон жок. Убакыт таап келгенде. Учурда аталган мекемеде транспорт каражаттарына, турак үйгө жана анын жанындагы жер аянттары боюнча салыктарды өндүрүү жүргүзүлүүдө. Бул салыктардын түрү боюнча төлөм ушул жылдын сентябрь айынан баштап токтойт. Бул актан кечиккен жеке жактарга 1000 сом, юридикалык жактарга 5000 сом өлчөмүндө акчалай айып салынат. Товар импортировать этүү боюнча индекс платежи болуп, ошо боюнча документ бүтүрүп келип отурам. Буга чейин болсо мүлкүбүздүн налогун бүт жалпы полный төлөп бүткөнбүз убактысы менен. Транспорттарыбыздын налогун дагы убактысы менен уже жолдошум төлөп баарын бүтүргөнбүз. 2018 жылдан берки такташуу болуп, ошон үчүн баягы алган машиналарды кайра сатып, башка машина алып деген ортодо такташуулар болуп, ошону такташ үчүн бирге келип отуруп төлөп кеткенбиз да. Бул жерден төлөп кеткенбиз. Транспорт салыгы автоунаанын кыймылдаткычынын күчүнө жылына жараша эсептелип, жараан жылына бир жолу төлөм аткарат. Нарын шаарында 5000ге жакын транспорт салыгын төлөөчүлөр бар. Учурда алардын жарымынан көбү салыктарын төлөп бүтүшкөн. Тактап айтканда аталган мекемеге бир жылга транспорт салыгынан 6 миллион сом чогултуу планы берилсе, 7 айдын жыйынтыгы менен 3 миллион 600 миң сом каражат өндүрүлгөн. Ал эми турак жай жана анын жанында жер аянтынан 1 миллион сомго жакын каражат чогулган. Бүгүнкү күндө биздин бирдиктүү терезеде ушул салык төлөөчүлөрдү тейлөө бирдиктүү терезеде жүргүзүлөт. Ар бир салык төлөөчү төлөө мөөнөтү келгенге чейин келип биздин мүлктөр боюнча, транспорт каражаттары боюнча такташып, салыктарын ошол жерден эле төлөп кетсе болот. Кыргызстандын кайсы областында мүлктөрү болсо, жери, транспорт каражаты болсо, ошол жерден чыкпай эле телефон аркылуу, терминалдар аркылуу, банктар аркылуу төлөгөнгө мүмкүнчүлүктөр бар. Жарандар аталган мекемеге келип убара болбостон жеке кабинеттери аркылуу пост терминалдан же мобилдик тиркеме аркылуу төлөп убактыларын үнөмдөсө болот. Же болбосо аталган мекемеге келип бирдиктүү терезеде тейлөө кызматына отурган кызматкерлерге кайрылып, такташып, салык төлөөчүлөр үчүн коюлган компьютерлер аркылуу жеке маалыматтарын толтуруп, касса же терминал аркылуу төлөм жүргүзө алышат. Максат Абдыракунов, Жеңиш Абдылдаев, Нарын жаңылыктары.